Assalamu alaikum kırgız elim. Men ушул Кыргызстандын туусуна карата, кыргыз элибиздин туусуна карата ой пикиримди билдирип коюуну туура чечтим. Менин аты жөнүм Бегматов Нуралы Эсенбекович. Урматтуу бийликтеңер, эмне үчүн Кыргызстандын кыргыз элинин туусу болгон желебизге асылып, эмне максатта асылып аны өзгөрткөнүн жараса? Силерге эмнеси жакпайт? Анын кайсыл жери күн карама семичка окшош. Силерге бир мисал. Канадан желегин алдыңдар. Ал жерде жалбырак чагылдырылган. Жалбырактын мааниси ал элдин биримдиги чагылдырылып 1965-жылы калдырылган. Ошондон бери өзгөрүшсүз келатат. А Канада биздин туус жалбырак окшошуп турду деп алмаштырып салган жокпу? 65-жылдан бери келатган туусу менен келатат. Туруп толуш керек. Ошондо өнүгүү болот. Тууга асылбаңдар. Керек болсо бул туу менен мына кошуна мамлекеттер Өзбекстан, Казакстан, Россия, башка мамлекеттерди койчу баарык өнүккөн мамлекеттердин баары ушул желек менен ушул туу менен гана бизди тааныйт. Алар деле ушул маанини түшүнөт. Эмне үчүн бул ой кайсы бузуктун ой экенин түшүнбөдүк, бирок бул саясат элди алакстуу. Желегибизге мамлекетибиздин ыйыгына тийбей эле коелучу. Мына бул жерде мына 30 жылдан бери кыргыз мамлекетинин эң тамгасы болгон жакшынакай желегибиз бул күндүн нуру. Биздин ата бабаларыбыз ошол кезде эле үстүнөн дагы караганды билиптир, космостон караганды. Азыр дрондордун заманында дагы үстүнө чыгып карай албай атабыз. Бул коломто дегенди түшүндүрөт дагы бир эмеси. Коломто кыргызда коломтоң өчпөсүн дейт, коломтоңдо от жансын дейт. Бул деген оттун, жалындын, нурдун белгиси го. Эгерде биз арбайтып тарбайтып кое турган болсок ал лапух болуп калат. Лапух кыргызчасы уйгак, орусчасы лапух. Мен ушуну айтып коеюн деп атам. Анан ушул тууну өзгөртүүгө урматтуу депутаттар, эгерде биз дагы бир жаза тайып башка иштерибиз кокодон болуп турганда башка иштерди эмес туубуз жөнүндө алектене турган болсок эртең эшиктеги эл бизди кечирбейт, урматтуу депутаттар.